Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men kayırlı bizim koğumdağı dinge çabul jasagandarga kayırılgım keletdi. Бұл өзі ақырет күндің белгісі. Өзгөчө аялдардан намыс кетіп, уят кетет деген бұл ақыреттің белгілері. Жана алымдарға асылу, иман алсыз болғандығы, бұл бардығы ақыреттің белгілеріне кіреді. Эми таңғаламда Кыргызстандын алымдарына Борбордук Азия, Россиянын мусулмандары суктанат. Бирок колду бар, алтындын баркы жок дегендей, Раматылык Шейх Чубагажы тирүү мезгилинде канча асылдыңар? Өзбек Ажы Чотоновға қанша асылдыңар? Башқа алымдарға қанша асылдыңар? Эми Садыбакас ажылы қалды бұ. Эмнесін тарынасыңар? Тура эле айтты. Ол көкме, тоқмелерге қайрылған жоқ Садыбакас ажы. Ал ошол жылаңаш же жарым жылаңаш жүргөн кыздардын ата-энелерине, бик туугандарына, чоңота чоңенелерine, тайты тайнелерine кайрылды. Аслы эмне чычалайсыңар? Мен ушу силердин ата-энеңерге, чоңота чоңенеңерге, тайты тайнеңерге кайрылгым келет эле. Акырет күндү унутпагыла. Ушу молдолорго, алымдарга, атифтүү мусулмандарга асылган кызыңарды, келиниңерди тыйып койгула. Болбосо акырет күнү ушул жылаңаш жүргөн, жарым жылаңаш жүргөн кыз, бузулган кыз, өзүнө кошо тозокко атасыны, агасыны, инисини, уулдарын алып кирип кетет. Ошону каалайсыңарбы? Мусулмандар үчүн акыйкат нерселерди кайталасаң пайдалуу дейт шариятыбызда. А сен мусулман болсаң, сага миң айтса да, сага бар дөң пешине деп коет, бар бул жер мээңе сиңбейт. Ошон үчүн билгениң кыл. Бириң жылаңаш чечинип аласың, бириң тоон чокусуна чыгып, көчөгүм көрсөтөм дейсиңер. Акылы жоктор десе. Бул дүйнөмдө эле жашагандар таң калам да силерге. Bir minutка көзүңөрдү жууп, акырет күнүңөрдү элестеткилечи. Ушу Садыбакас ажы Дооловго окшогондор, Чубак ажы Жалиевге окшогондор, Абдышкур ажы Нарматовго окшогондор, Өзбек ажы Чотоновго окшогондор, Дүйшөн ажы Абдылдаевге окшогондор. Жана мен бул жакта 10 чакты, 20 чакты алымдарды, мусулмандардын алдыңкы катарына айтсам болот. Бул силерди акыретте бейиште көргүсү бар. Ошол үчүн жан талашып силерге билгенini жеткирип атат. Бирок силер Кур'ан-ы Каримде айтылгандай, Алла Таала айткандай, мен кээки пенделеримди оттон сактайын десем, ал өздөрүн отко таштайт дегенди болуп атасыңар. Отко өзүңөр таштап атасыңар. Кийин акырет күнү ыйлап каласыңар. Ошондо бекерли кулак салбаппыз алымдарга, бекерли каршы чыгыппыз деп. Эми бир өзүңөрдү эмес Кыргызстанды шермени кылайын деп атасыңарбы? Арыз жазып, бияка арыз жазып, светский государствобуз, андай мындай. Көкмейлер, силер светский государство дегени кыргызча отура албай атасыңар. Каякта талашып атасыңар бул жерде укугуңарды мусулмандар менен. Силер светский государствону атеистический государство менен адаштырып атасыңар. Атеизм бу динди жок дейт, Кудай тааныбайт. Мына килейген СССРди жок кылган ошол атеизм. Светский государство дейсиңер. Светский государствода мусулмандардын укугу тең болот. Мусулман эмес адамдар менен.
Силер өзүңөрдү светский экстремист, светский радикал катарында көрсөтүп атасыңар. Светский мамлекет деген бул, силерге түшүндүрүп коеюн. Бул молдолор мамлекетти башкарбайт деген сөз. Бул Ватикан эмес, же Саудиялык Арабия эмес деп бул. Силер болсо атеизмди адаштырып алып туруп эле мусулмандардын кууну басмырлап, алымдарга каршы чыгып, динге каршы чыгып атасыңар. Ал светский государство эмес. Ушуну түшүнүп алгылачы. Же бир китепти өзүңөр светский китебиңерди окубайсыңар. Же Куранды окубайсыңар. Хадистерди окубайсыңар. Куран менен хадистерге жеткирейин десе, каршылык көрсөтөсүңөр. Анда келгиле анда жалпы кыргыз элине укук коргоо органдарына арыз жазып тапшыргыла, сотко бергиле. Анткени кыргыз элинде эскиден сөз бар. Эркек киши бузулса, үй бүлө бузулат. Аял киши бузулса, коом бузулат деген. Эмне эле чыч алайсыңар? Туура айткан Садыбакас ажы. Аны Куранды, хадисти билген силерге любой мусулман айтып берет. Ошондой деп туруп. Иман кетсе, намыс кетсе, ал коомдо эч качан жакшылык болбойт. Алла Таала берекет бербейт ал коомго. Заслужить надо, силерге орусча кошуп түшүндүрбөсө түшүнбөйсүңөр экен. Берекени Алла Тааланын жакшылыктарыны заслужить надо. Ал үчүн болсо жакшы жүрүш керек. Качан кыргыздардын кыздары, келиндери жылаңач жүрчү эле. Же силердин энеңер, чоң энеңер ушундай жүргөнбү? Мени мисалы чоң энем Курманжандатка бүт уятуу жерлерин жаап жүрчү эле. Силердин чоң энеңер бүт жаап жүрчү эле. Кече эле Совет мезгилинде эле чечинип алып эле ошону кайталайбыз дегендеңер, бул уже кетти, бул поезд кеткен. Өзүңөр айткандай светский мамлекетте мусулмандын да Кудайга ишенбегенде укугу бир болот. Силер болсо өзүңөр бир көп болсо 1-2% элесиңер коомду. Эми коомдун 87% болгон мусулмандар асаласыңарбы? Биринчиден акыретиңерди ойлогула. Экинчиден болсо мусулмандардын ачуусуна тийбегилечи. Ооба, мен түшүнүп турам, силер чет өлкөгө жагынып атасыңар. Мына биз кыйынбыз деп туруп. Мына силердин үмүтүңөрдү актайбыз, ишенимиңерди актайбыз деп туруп. Бир акырет күнү ошо чет өлкөлүктөрдүн бири силерге жардам бербейт. Акырет күнү жалгызма жалгыз Алла Тааланын астына турасыңар, жооп бересиңер. Жана мен айткандай, атаңарды, агаңарды, иниңерди, күйөөңөрдү, уулдарыңарды алып кирип кетесиңер тозокко өзүңөр менен кошо. Муну силерге алымдар жеткирсе, эмне капа болуп атасыңар? Феминист болбой калгыла. Феминизм эч качан жок эле Кыргызстанда. Биздин аялдар и так эркин эле, кыргыздардын аялдары. Ошон үчүн Англияга, башка Россияга караганда биринчи кыргыздардын аялдары башкарчу эле. Эми болсо 21-кылымда как будто мына кыргыз аялдар артта калгандай феминист болуп каласыңар. Феминизм бул Америка, Европага керек. Анткени алар 20-кылымдын экинчи жарымында эле алар укуктарга ээ болуп калды. Укуксуз эле алардын аялдары, укугу жок жүргөн эле. Эми тим эле асмандан түшкөн болуп кыйынсыйсыңар. Мен кайрылат элем муфтиятка. Териштирем деп силер мындай заигрывать кылбай алар менен. Силер катуу жооп берип койгула. Бул муфтияттын вазипасы, алымдар кеңеши вазипасы, Куранда хадисте нерселерди элге жеткирүү. Бул силердин эмне керегиңер бар? Чындыкты айткан алымдарды териштирем дейсиңер. Андан көрө уставыңарга ылайык, силер уставыңарды өзгөрткөнсүңөр 2015-жылы. Ошондой жазылуу. Эгерде динге ким асылса, ким алымдарга асылса, мусулмандарга асылса, сотко берип, Алланын укугун коргойм деп туруп. Садыбакас ажыны коргогула. Чубак ажыны коргогон жоксуңар. Эмиш болсо Садыбакас ажыны башка алымыңарды коргоп алгыла. Бул силер эмне кереги бар муфтияттын? Тоба алдым, да териштиребиз деп коесуңар. Экинчиден болсо, муфтият да, Садыбакас ажы Дуолов да, Өзбек ажы Чотон да, башка алымдар да сотко бергиле силерге асылгандарды. Мына светский мамлекет ушундай болот. Укуңар тең барыңардыкы. Бул атеизмди адаштырып алгандарга эч качан боюн сунбагыла. Куран-ы Каримде айтылгандай, булар алардын динине же болсо алар динсине өтмөйүнчө алар силерге эч качан разы болбойт. Булар менен только ушул мыйзам менен сүйлөшүш керек. Раз светский мамлекетте отабы, светский мамлекетте сүйлөшкүлө. Сотко бергиле ошо. Силерге арыз бергендерди өздөрү сотко бергиле. Өзүңөр укуңарды коргогула. Светский мамлекетте как раз
Din de korголот. Musulmandардын укуктары корголот. Мынандай алар кичине чабыл жасап коркуп кеткен жерди таштагыла. Болбойт андай. Баарыбыз укугубуз бир. Мыйзамды билген адам жеңиш керек. А булар болсо өздөрү мыйзамды билбейт. Айтып атпаймынбы, свески деген сөз которулган жок. Эми болсо сотко беребиз деп коркутушуптур. Укук коргоо органдар текшерсин деп, муфтия текшерсин деп. Текшерүүнүн кереги жок. Өздөрүн сотко бергиле, өздөрүн жазалагыла. Эми түшүнгөн адам мени түшүнөт. Болбосо анда келгиле анда баарыбызды сотко бергиле, сотто сүйлөшөлү баарыбыз. Кыйынсыгандары. Алымдар, мусулмандар унчукпайт деп эле баса бересиңерби укуктарыны. Баканы бассаң да вак деген үнү чыгарат. Анме алымдардын силерге үнсүз жаныбарга окшоп атабыз силерге. Аларга рахмат айтышыңар керек. Акырет күнү аларды кулак салгандар баарына рахмат айтасыңар. Силер окуган китепти силерге жеткирип атат. Силер билген билимди силерге берип атат. Бир китеп ачып койбойсуң. Иш болсо ушу алымдарды кулак салбайсыңарбы? Кыргызстанды уят кылган акмактар.